Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Саясатчы Равшан Жээнбеков Кемпирабад иши боюнча отурган саясатчыларга түрмөдө ар кандай басым көрсөтүлүп жаткандыгы жөнүндө маалымдады. Негизи азыркы бул иштин азыркы абалы кандай? Ал жакта бул иш боюнча өтүп жаткан кишилер кандай азыркы абалда кандай иштерди кылып атат? Ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто Кыргызстандын Конституциялык соттун мурдагы судьясы, саясатчы, ишмер Клара Сооронкулова каралайым, саламатсызбы. Алгач эле Саламатсыңар. суроо ушул Равшан Жээнбековдун акыркы берген өзүнүн видеосунда чыгарган. Бул ушул басым көрсөтүлүп атат деп. Бул басым кандай көрсөтүлүп атат? Кимдер тарабынан атайын жасалып атабы? Бул кандайдыр бир саясий максаттары барбы бул жердин болуп аткан басымдын? Бул жерде баягы негизги басым соттун адилеттүүлүгү болуп атат да. Анткени башынан эле айтып келе жатабыз, мына сот башталганына 1 жылга жактап калды. Бирок сот жабык өтүп атат. Мен буга чейин дагы бир топ жолу айтып келгем, соттун адилеттүүлүгүнүн негизги шарты бул соттун ачык болушу да. Бирок эч себепсиз, эч кандай негизсиз, мыйзамсыз сот процесстери азыркы күндө жабык өтүп атат. Бул абдан чоң укук бузуу, бул адилетсиздик. Ушул нерсеге биз баягы бийликтин көңүлүн бургузалы деп аракет кылдык. Бирок өзүңөр билесиңер, мамлекет башчысы дагы тиги башка бир элчиден бери мамлекет башка бир эл чет өлкөлүк мамлекеттен булар каражат алган экен, ошол себептен жабык өтүп атат деп билдирди да. Бирок ошондой болгон күндө дагы бул эми биз баштан айтып чыктык, расмий түрдө дагы кайрылып айттык, андай нерсе жок. Кылмыш ишинде бир да кандай далил, бир да кандай факт жок. Эгерде болгон күндө дагы мейли ошол жагы эле жабык каралыш керек да. Мисалы ал кандайдыр бир мамлекеттик сырга байланышы бар болгон болсо, ошол эпизод гана жабык каралып туруп, калган баары ачык каралыш керек. Бирок чынында биздин иште мамлекеттик сырга окшогон бир мындай кымындай дагы нерсе жок да. Ошол себептен азыр эми баягы иште далил жок болгондуктан, менин оюмча ошол себептен жаап коюп атышат. Анан мамлекет башчысын дагы ошентип бир алдап коюп атышабы, иште мамлекеттик сыр бар, купуя сыр бар деп ушинтип маалымат жеткирип атышат болуш керек деп ойлоп атабыз да биз дагычы. Эми өзү комментарий берип аткандан кийин, Садыр Жапаров өзү комментарий берип аткандан кийин, менин оюмча ушул маселеге азыр көңүл бурулуш керек дагы, сотту ачык өткөрүш керек. Анткени канчалык сот жабык болсо, ошончолук баягы коомчулук назарында болуп атат да, Кемпир абадын ишичи ошончолук күмөн жарала берет да, адилетсиздиги боюнча, мыйзамсыздыгы боюнчачы. Анан эгерде бизди чындап эле мына жогорку трибуналардан бир топ киши айтты, булар кылмышкер, булар мамлекетти басып алабыз, бийликти басып алабыз деген, булар төңкөрүш уюштурганга даярданган депчи, эми ошонун баарын далилдеп, ошонун баарын тактап тастыктап койгон болсоңор, анда ачык эле элге көрсөтүп бергиле да, сот аркылуу. Мына булар кылмышкерлер депчи, булар мына ушундай кылмыштуу аракеттерге барган деп. Биздин талабыбыз ошол, негизги талап. Анан алак дагы Кемпир абадчылар дагы ушундой талап коюп атышат. Анан өзүңөр билесиңер, эми ушул жанагы алакта калган топтун өздөрүн бир баягы активисттер деп эсептейби. Анан буларды жана цокольный немеси бар да, сезонунда подвалы бар да, ал жерде баягы өмүр бою эркинен ажыратылган, киши өлтүргөн, болгондо да бир эмес бир топ кишини өлтүргөн мындай кылмышкерлер Рецидив. отурат да, кылмышкерлер отурат, андан мындай эң кооптуу кылмышкерлер отурат да. Эми ушул биздин жанагы кемпир абадчыларга, саясатчыларга дагы ошол кылмышкерлерге кылгандай мамиле кылынып атат да. Ошол жерге баягы шарт абдан начар, ал жер караңгы, ал жер сыз, ошол жерде отурушат мына канчадан бери, көп болуп калбадыбы ошол шартта отурганычы. Анын жанагы кыйноолорго каршы борбор деле айтып келбедиби, шарттар аябай начар экен. Ооба, буларды эми мындай да, бул жерде баарыбыз эле түшүнүп турабыз да, бул баягы саясий иш болуп атат да, бул саясий куугунтук. Анан эми баягы өзүн чындап баягы саясатчы, өзүн чындап баягы мындай кандай десем принципиалдуу, чынчыл болгон саясатчылар
саясий күрөштө саясий методдор менен күрөшсө да, мындай эгерде саясий атаандаштыкты көрүп атышса, анда саясий методдор менен күрөшүш керек да, анан бийликтин баарын колдонуп туруп, анан ушундагы басым кылып ден соолугуна өмүрүнө эме ушундай коркунуч жаралып атат да. Азыр эми ким билет кандай болуп кетет, туурабы? Анткени ден соолуктары дагы абдан начарлап кетти да. Баягы билгизбегенге аракет кылышат, бирок биз аны көрүп байкап эле турабыз да. Жөн жерден элем 2 жылга жакындап калды, мына 1,5 жыл болду отургандарына, 1,5 жылдан дагы ашып кетти окшойт. Анан эми буларга абдан бир чоң забака, абдан бир чоң буян тийип атат да. Анан эми түшүнүп атабыз, ресурстун баарын азыркы бийликтегилердин колунда, мыйзамды кандай кылып калчап иштетип атат, күчтүн бар шулардын колунда. Бирок эми саясий атаандаштык болуп аткандан кийин бул жерде жигиттик кылыш керек да, саясий методдор менен күрөшүш керек. Анан эми күчтүн баарын менде деп эле басынтып кыса берген, бул менин оюмча абдан мындай жаман көрүнүш да, туура эмес көрүнүш. Анан негизи эле кемпирабат иши боюнча отургандардын көпчүлүгү кайсы бир убакта кандайдыр бир кызматтарды ээлеп, мамлекеттик сырга дагы ушундай сырды мүмкүнчүлүк аларды алууга, аларды колдонууга мүмкүнчүлүк болгон адамдар да, анан ошолорду жалпы башка адамдар менен, сиз айткандай, менен чогуу отургузганы канчалык мыйзам жагынан кандай? Себеби дегенде биз билебиз, мисалы кайсы бир мамлекеттик сырга тиешеси барларды мурда мындай башка өзүнчө отургузушчу да. Жок, абакта эми мындай бөлүп ал кишилерди жалгыз отургузбайт да, анткени мыйзам боюнча, эрежелер боюнча эч ким жалгыз отурбаш керек. Ал жанагы айтып атпаймынбы, рецидивисттер, өтө кооптуу кылмышкерлер гана жалгыз отурушу мүмкүн, жалгыз отурушат жанагы подвалда. Бирок жалпысынан жалгыз отурган болбойт, анткени бул жерде мындай эми баягы бири бирине көзөмөл болуп турсун деген мааниде, анан психологиялык жактан дагы жалгыз отурган адам жарым жылдын ичинде жабыркап калат экен да. Ошол себептен бул жалпы эреже, бул эл аралык стандарт, жалгыз отургузбаш керек. Бирок ушинтип камерага бөлүштүрүп атканда сөзсүз түрдө карайт да, сөзсүз түрдө карайт. Психологиялык жактан да бири бири менен келишкен адамдар болуш керек, ошол жактарына көп көңүл бурулат, сөзсүз түрдө карайт. Анан эми мисалы жанында отурган киши ким менен кандайдыр бир конфликтүү мамиле түзүлүп кала турган болсо, анда сөзсүз талап койсо болот, мени башка жака которгула же менин жанымдагы адамды которгула депчи. Анан мамлекеттик сырдын ээси деп эле антип жалгыз бөлүп койгон болбойт. Анан бул жерде бир нерсени түшүнүш керек да, эми алар чоң кызмат иштеген күндө дагы мисалы алардын кимиси анчалык деле мындай мамлекет сырды билген адамдар эмес да. Анан эми антип ал мамлекеттик сырдын ээси дей берсек, анда булар дагы айтат да, мамлекеттик сырдын ээси болсо анда сот жаап өтсүн депчи. Биз иштин мисалы мамлекеттик сырга, мамлекеттик купуяга эч кандай тиешеси жок. Анан өзү булар жөн жерден эле негизинде эч кандай негизсиз тергөө учурунда, эми сот учурунда абакта отурганы, булар эми мындай факт боюнча айтканда эркинен ажыратылып калды да бул адамдарчы. Сот толуп кеткендей болду да, эркинен ажыратып калды. Анткени мыйзам болсо так көрсөтүп атпайбы? Тергөө болуп атабы, 2 айдын ичинде бүтүргүлө. Негизсиз адамды өкүмсүз өкүм чыга электе эркинен ажыратып абакта кармаган туура эмес. Мыйзамдын тили менен айтканда да, 2 айда тергөө бүтүш керек дагы, 2 айда сот бүтүш керек. Максималдуу срок, максималдуу срок. Анан кандайдыр бир өзгөчө шарттар болсо, анда тергөөнү дагы, соттук кароону дагы мөөнөтүн узартып койсо болот дейт. Бул жерде эч кандай негиз жок эле узарып атпайбы? Атайын эле мына 1 жыл тергөө жүрдү, 1 жыл, жарым жыл тергөө жүрдү, э? Жарым жылдан эле, жарым жылдан көп болуп кетти. Тергөө ошондо октябрда башталды, жайында бүттү да, жайында өткөрдү. Июнь айында бүтөт. Иштечи, ооба. Анан эч кандай абал деле, эч кандай мындай тергөө абалдары деле өткөн жок. Биз ал жөнүндө дагы улам айтып атпадыкпы? Мен бар болгону 2 жолу чыгыптырмын тергөөгө, суракка. 2 жолу чыгыптырмын. Баарыбыз эле ошондой болдук. Баары эле ошондой чыкты. Демек тергөөдө деле биздин мисалы абакта кармап тура турган деле эч кандай негиз жок экен да. Эгерде тергөө амалдарына бизди тартпасаңар, эч кандай амалдарды өткөрбөсөңөр деген эле мындай логикалык жактан деле ойлонуп көргөндөчү. Мыйзамдын да талабы логикалык жактан дагы. Анан эми азыр мына жайында июнь айында бүтөт тергөөнүн
соттук кароонун мөөнөтү бар да. Эми жана 2 ай деп айтпадыкпы? 2 ай бул негизги талап да, анан кандайдыр бир шарттар менен узарышы мүмкүн, бирок ошол максималдуу срок бул 1 жыл. Бир жыл. 1 жылдан ашырбаш керек. Тергөөдө дагы ушундай да. Эгер тергөөдө бир жылдан ашырып каралып аткан болсо, анда бул жөн эле баягы тергөөнү созуу жана адамды жөн жерден эле абакта кармоо, бошоткула, дагы ишти кыскарткыла деген мааниде түшүндүрөт мыйзам. А соттук кароодагы максималдык мөөнөтү 1 жыл. Эгерде бир жылдын ичинде силер адамды сотто ага өкүмдүн колуна кармата албасаңар, анда демек бул эмне деген сот? Мыйзамдын талабы деле ошондой. Мына 1 жылдан кийин эгерде өкүм чыкпай турган болсо, анда абакта турган адамды бошотуш керек. Ошол себептен мисалы башка кылмыштар боюнча тергөөчүлөр да соттор да шашат ошол мөөнөттү сактагангачы. Мындай өтө созуп жибербей эле, мөөнөттөрдү өткөрүп жибербей эле деп аракет кылышат. Анан биздин иште эми азыр айыптоо актысы эми окулуп баштады. 1 жыл болот, июнда 1 жыл болот. 1 жыл болгондон кийин булардын баарын чыгарыш керек. Соттук процесс боюнча ошондо кайсы Соттук процесс. стадияда? Ооба, кайсы стадияда сиз Азыр айып айыптоо актысы башталгыч эле стадиясы болуп атат да, айыптоо актысы окулуп атат. Айыптоо актысы окулуп андан баштады. кийин дагы кандай процесстер болуш керек? Айыптоо актысы окулуп баштады, андан кийин өздөрүнүн стадиясы бар, далилдерди изилдөө стадиялары бар, премия стадиялары бар. Эми бул эгерде ошо канча 1 жылдан бери араң айыптоо актысын окуп атса, бул иш дагы канча жылда, жана кой таш иши мисалы канча жылга чейин созулуп кетти. Бирок кой таш иши боюнча жоопко тартылып аткан адамдар абакта кармалган жок да. Азыр эми 1 жылдан кийин биз сөзсүз түрдө камакта отурган адамдар талап кылат, чыгаргыла депчи. Мыйзамда так көрсөтүлүп турат, 1 жылдан артык сот өкүмү чыга элек болсо, анда 1 жылдан артык силер кармалышыңар керек, чыгарышыңар керек депчи. Дагы талап коюлат. Анан эми дагы кандай амал издеп, эми бирок азыр мисалы мыйзамдуулук деп айтканга да оозуң барбай калды да, анткени мыйзамдар сакталбай атпайбы? Эми дагы кандай зордук менен буларды кармап абакта кармалып отурат болду экен, эми ал жагы дагы мага белгисиз. Бирок мага чынында түшүнүксүз болуп атат да, эмне үчүн ушунча мөөнөттөн бери камап койдуңар? Мүмкүн Эдил Байсалов айтты, биз тарбиялап атабыз депчи. Мейли тарбиялоо максатында адамды эркинен ажыратуу ыкманы колдонуп атсыңар, бирок эми ал тарбиялоонун да кандайдыр бир мындай акылга сыйган бир мөөнөт болуш керек да. Эмне кыласыңар? Тарбияланбаса эмне кыласыңар? Өкүмү жок 10 жыл 20 жыл кармап отура бересиңерби абакта деген суроо жаралбай койбойт да. Эми бул ушундай бир бул чынында кыйноо, бул кыйноо. Анан абдан көп мыйзам нормалары да бузулуп атат, эл аралык стандарттар да бузулуп атат. Анан мындай алганда мындай жөн эле адамгерчилик закондор да бузулуп атат да. Эми кандай болбосун саясий атаандаштык болобу, башка жагы болобу, сөзсүз түрдө мындай адамбыз го баарыбыз элечи. Анан ушунча немеден бери күнөөсү жок, эч кандай далил жок адамдарды абакта кармап отура бергени, менин оюмча бул абдан бир чоң адилетсиздик да. Анан ошол сот убагында сиз айтып калдыңыз, негизи эң негизги мыйзам бузуу бул соттун жабык түрдө өтүп атканын депчи. Анан бирок биз ар бир сотто көрүп атабыз, мисалы ар кандай чырлар чыгат, ар кандай талаш тартыштар болуп атат да, андан сырткары дагы кандай сотто сот кандай жүрүп атат, мыйзамдар толугу менен сакталып атабы же мыйзам бузуулар барбы? Эми сөзсүз түрдө албетте мыйзам бузуулар болот, анткени өзүңөр деле ойлоп көргүлө. Мисалы 25 фигурант болуп атабы, 25 фигурантты бир мезгилде соттоо деген бул албетте оңой иш эмес. Туурабы? Мына эки ортодо Бектур Асанов ооруп калды, араң ал жерден эле калды го. Дагы жакшы уруксат берип чет жака барып дарыланып келди. Анан албетте ар кандай жанагы абакта отурган биздин кең правачылар, алар сотко келген сайын эми эркинен ажыратып отурган адамлар кыжыры келет да, көп нерсеге кыжыры келет да, токтоно албайт, кармана албай калышат кээдечи. Анан катуу катуу талаптарды койгондо сот чыгарып коюп атат, аларсыз эле өтүп атат да. Мына канча 2-3 жолу окулду айыптоо актысы, аларды чыгарып коюп эми айыптоо актысын сен көзүнө бетине коюп окуп беришиң керек да, айылынчы.
Ал мисалы абакта отурат да аларды сөзсүз түрдө камсыз кылыш керек. Аларды эмне үчүн абакта арма отурат? Сот бул алардын катышуусун камсыз кылуу үчүн. А бирок буларды тескерисинче соттон чыгарып коюп туруп анан кийин сотту өткөрүп атканы бул дагы мындай кызык нерсе болуп атат да. Талаптарды коюшат, талап койгондо соттогу адам, соттогу жин келип аларды соттон чыгарып коюп атат. Анан көп учурда адвокат сокулуп калып атат, мыйзамда так көрсөтүлүп турат, сөзсүз түрдө катышыш керек коргоочу депчи, адвокат катышыш керек деп. Адвокаттар жок болуп окулуп калды 1-9 айыптоо актысы. Анан эми көпчүлүгү юрист дагы эмес да, анан айыптоо актысын адвокат сөзсүз угуш керек беле да. Адвокат сокулуп калды. Анан прокурорлор эмне сураса эле сот ошолордун айтканы менен болуп атат да. Мисалы прокурорлор жок созулуп кетти, адвокаты жок болсо деле же өзү жок болсо деле окуй бериш керек десе, сот ошого макул болуп ошолордун тарабында болуп атат да. Анан эми бул деле бул сот эмес да, сот деген мындай эки тарапка бирдей болуш керек да. Анан сөзсүз түрдө атаандаштык мындай шарттарды түзүп бериш керек да. Анан эми башына эле келгенде эле уже билебиз да, азыр прокурор эмне десе сот ошону кылат депчи. Анан прокурорлор дагы ушундай бир адилетсиздикке акыйкатсыздыкка барып атышат. Мен алардын дагы максаттарын түшүнүп атам. Алар жанагы 1 жылдык мөөнөт деген кеп деп бир ошол мөөнөттө бүтүрүп салалы ишти деп атат да. Бирок сот процессинин өзүнүн алгоритмдери бар да. Анан эми абдан көп мыйзам бузуулар болуп атат. Анан дагы бир нерсе, мисалы ошол мындай оор кылмышы жок кишилер сот убагында, соттук териштирүү убагында, үй камагында же болбосо четке чыкпоо, тил каты менен кармалсын деген талаптарга, мисалы айтып келишкендей, компромат ишин катышуучулар боюнча буларды чыгарсак эле качып кетет, баарынын мүмкүнчүлүгү бар депчи. Биз ошол соттордун ээси бар, ошол прокурорлору ушинтип үй камагында эмес, СИЗОдо кармалышы керек дегенде ушинтип жүйө табышканда, андан бери мисалы көп кишилер үй камагына чыгышты, тил кат менен чыгышты, кээ бирлер ушул ден соолугуна байланыштуу мүмкүнчүлүк алышты да. Анан ошолор канчалык мындай бир сотторго келбей коюп, соттун жүрүшүнө тоскоолдук кылып аткан учурлар болуп атабы, же эркиндикти мындай. Эч андай тоскоолдуктар болгон жок. Мен бир бул жерде эң негизги нерсе тең укуктуулук бузулуп атабы. Эми ошол кылмыш деп коелу мейли, эми баягы бийликтин эмеси боюнча кылмыш болуп атат да. Баарыбыз бирдей эле катышып атпайбызбы? Баарыбыз эле баары ошо касса Италияда отурабыз. Иште деле көрсөтүлгөн жок. Мына баланча киши башчысы, баланча киши уюштуруучусу, баланча киши аткаруучусу деп ал жерде мисалы бизди бөлүп деле көрсөткөн жок. А чынында мыйзам боюнча ар бирибиздин ролубузду көрсөтүш керек болчу да. Мисалы Сооронкулова каржылаган, же болбосо Рашан Жээнбеков уюштурган, Рита Карасартова аткарган депчи. Ошондой болот да баягы шериктеш болуп аткандан кийин, кылмышка шериктеш болуп аткандан кийин шериктештердин ар биринин ролун көрсөтүш керек эле да. Бирок мыйзамда андай жок. Мисалы айыптоо актысы окулуп атканда ошол 25 кишинин баарын окуйт да. Мисалы мага карата окулуп атабы, Сооронкулова конкретно мондай мондай мыйзамдуу кадамдарга барды, ушундай ой неме мыйзамсыз кадамдарга барды, кылмыштуу аракеттерди жасады деп менин аракеттеримди көрсөтүп бериш керек эле. Бирок алдай нерсе жок. Баарыбызды жалпы окуйт да, баарыбызды. Мага карата болуп аткан эпизоддорду гана окуш керек эле, бирок алар баарыбыз жөнүндө жалпы окуйт. Демек баарыбыз бирдей катышыптырбыз да, баарыбыз бирдей катышыптырбыз, баарыбыз бирдей сөз сүйлөптүрбүз, баарыбыз бири бирине окшош кылмыштуу аракеттерди жасап турбуз да. Анан эмне үчүн анда мисалы Сооронкулова эркиндикте жүрөт, башкалары мисалы Жеңиш Молдокматов эмне үчүн анда түрмөдө отурат деген дагы суроо туулбай койбойт да. Эми алар жыйынтык кылып атат да, антип мисалы эмечкинен оорукчу аялдар чыкты, аялдар чыкты, антип эрегишкен жок. А бирок чынында ушундай маселе турат да, турат да ушундай маселечи. Бул жерде тең укуктуулук бузулуп атат. Анан экинчиси, эми биз баягы белгилүү шарттар менен чыктык. Мына ушул күнгө чейин эч ким эч кандай аракет да кылган жок. Качып кетсек кетип деле калат элек да. 1 жылдан бери мисалы Рита көйүнчө күнөөлөйт го, ой булардын тим эле батыш менен бир шумдук бир байланыштары бар, керек болсо деп америкалык посольстводон чыкпайт. Анда эмне үчүн качып кеткен жокпуз? Туурабы, жүрбөйбүзбү?
качып кеткен жокпуз и качабыз деген оюбуз да жок. Башка саясатчылар деле ошондой. Мисалы, саясатчынын антип качып өлкөдөн чыгып кеткени бул анын саясий карьерасын болду талкууланып калганы уже мындайындай крест коюп койсо болот да саясий карьерагачы. Ошол себептен бул жерде антип логикага деле жатпайт антип качып кетет деген азыркы мындай эч кандай андай эч кимге эч кандай качып кетет деген коркунучтук. Анан эми перизат өзүң ойлоп көрсөң биз буларды үй камагына чыгарбайбыз болбосо булар качып кетет деген эми бул болбогон жүйө да. Бул деген демек мамлекет биздин баягы система иштебейт, биздин чек ара коргоо системасы иштебейт дегенди мойнуна алып болот да. Кантип качып кетесиң бул жерде флажогуң турса? Сен эч жерден чыга албайсың да. Эгерде жок бул качып кетет дей турган болсо анда демек иштебейт экен да бул система. Кылмышкерлер деле качып кете берет экен да, туурабы? Анан эми бул болбогон негиз да, шылтоо, жөн эле шылтоо. Бирок сот кийинки өкүмдөрүндө ой кийинки баягы бөгөткө чарасы боюнча чечимдеринде мындай жүйө деле келтирбей калды. Качып кетет деп мурда ошо биз жөнүндө ушинтип айтылып атты эле булар качып кетет депчи. Анан эми антип абакта калтырып камакта кармап отуруу үчүн дагы сөзсүз түрдө негиз болуш керек, аны жүйөлөп бериш керек да. Мына азыр толугу менен соттун карамагындабыз биз, туурабы? Буга чейин тергөөнүн карамагында болчу, азыр соттун карамагындабыз. Анан сотто негиз болуш керек да, булар качып кетет, булар сотко келбей коет деген бир мындай өздөрүнүн мындай кескин түрдө себептери болуш керек да антип шылтоо катары аны пайдалангангачы. Бирок ал белгилүү эле болуп атат, эч ким качпайт, эч кимибиз качпайбыз. Мына мен ага кепилдик бере алам, эч ким качпайт деп эмнеге качмак элек? Кандай болбосун биз сот адилеттүүлүгүн күтөбүз, ошон үчүн күрөшөбүз адилеттүүлүк үчүн. Анан эми билгендерди кылгыла, бизди каалагандай кылып каалагандай кылып кааласыңар мындай эркинен ажыратып коюп, кааласаңар билгениңердей кылып соттой бергиле деп деле отурганда биз мал эмеспиз да. Ар ким өзүнүн оюн айтып атат да. Анан бирдеме айтып чыксаң эле дагы жакпайсың, дагы эскертүүлөр келет. Мисалы биздин интервьюдан кийин дагы эскертүү келиши мүмкүн. Коркутуп башташат, сүйлөп атат, сайрап атат, кайра камап койсокпу дегенчи. Туура эмес да бул адамдын тагдырын. Булар биз адамдын тагдырын оюнчуктай кылып эле ойноп атышпайбы? Анан дагы бир нерсе тактап кетүүчү, бул иш боюнча жанагы башында катышуучулардын баары мындай бир көбүрөөк болчу да, азыр ошол состав алмашты негизи. Кээ бир кишилерди бул иштен чыгарып салды деген да маалыматтар бар да, бул ушунчалык канчалык эми кандай жүйөлөр менен чыгарышты? Мындай да, башында азыр деле жүрөт, айтып атсыңдачы. Эми аны кандай кылып түшүндүрүп берет сот, баягы суроо бере турган мезгил келет го. Айтып атсың да, эң башында баягы неме бул кылмышкер катары эми айтып атсың да, баягы кылмышкер катары айтып атсың да, ошо немелердин баарын көрсөтөт да, кандай шарттарда кылмыш кылган жана кандай далилдер бар деген нерсе да. Ал жерде соттолуп аткан адамдардан башка мисалы Масалиев бар, айыптоо актысында жүрөт, Масалиевке күнөө коюлуп атат. Масалиев бар, Мадумаров бар, Нарматова бар. Эми Орозаева Нарматова боюнча өзүнчө бөлүп коюшуптур. Анан өзүнүн айтуусу боюнча азыр баягы кыскарып кетти, кыскарып кетти деп атпайбы, кыскарбаптыр, бирок эметип коюптур да, баягы токтотуп коюу деген болот, тергөөнү токтотуп коюу деген болот да, кандайдыр бир мөөнөткө токтотуп коюп. Дагы кимдер бар? Дагы Эшалиев, Эшалиев деген бар. Ага карата дагы айыптоо актысы окулуп атат да. Ошол адамдар бүт жерде баягы биз жөнүндө жазып аткан жерде эми жана айтып атпаймынбы, баарыбызды жалпы айтып атат депчи. Ошол жерде бүт аттар аталып атпайбы? Аттар аталып атат. А бирок эмне үчүн ал кишилер сотто жок деген суроо жаралат да. Мисалы Масалиевке карата кылмыш иши козголгон жок да. А эмне үчүн силер Масалиев Масалиевга кадимкидей эле иштеп эле жүрөт? Мындай неме катары, шектүү катары эч кандай немеге тартылган жок. А эмнеге Масалиевдин атын айыптоо актысына киргизип коет? Ушул маселени Масалиев өзү дагы көтөрсө жакшы болот эле. Эмнеге мени соттоп атасыңар депчи? Масалиевди Масалиевсиз эле соттоп атышпайбы? Ал Мадумаровду деле ошо Мадумаровду мисалы кемпир ачылардын ишинде жок да, а бирок айыптоо актысында такай Мадумаровдун аты аталып атат.
Норматова деле айтса болот, мага карата ишти токтотуп койсоңор, а эмне үчүн айыптоо актысынан да окуп атасыңар деп сураш керек эле да. Окуп атат да, аталып атат да. Анан негизи эми бул канчалык мындай жыйынтыкты күтсө болот албетте билбейбиз, бирок эгер кайсы бир себептерден улам, саясий себептерден уламбы, эгер бул азыркы күнү айыпталуучулар актала турган болсо, ошол биз көрүп атабыз, көпчүлүгү СИЗОдон ден соолугунан ажырап атат, ден соолугу начарлап аткан кишилерди көрүп атабыз. Мындай ушул нерселер кандай кийин жактан кандай бааланат, ушу эч кандай күнөөсү жок туруп СИЗОдо ден соолугун жоготуп алды деген нерсе? Эми ким болбосун эгерде актала турган болсо анда мыйзамда көрсөтүлүп турат реабилитация укугулар. Реабилитация укугу болгондон кийин жанагы мыйзамсыз кылмыш ишин козгогондор, мыйзамсыз кармагандар, мыйзамсыз бөгөткөө чарасын чыгарган соттор, ошолордун баары жоопко тартууга талап коюуга, ошолорду жоопко тартуу боюнча талап коюуга ар бир адамдын укугу бар. Реабилитация мисалы моралдык жактан, материалдык жактан кандай мындай неме кетсе залал кетсе ошонун ордун толтуруп берүүнү талап кылууга ар бир адамдын укугу бар. Эми бирок менин байкоомдо ошол реабилитация механизмин колдонгондор азда, акталгандар бар, бирок аны колдонгондор аз. Иши кылып эле ушулардан кутулдук, акталдык деп эле болду, мамлекет менен андан ары кандайдыр бир немеге мамиле түзүүдөн коркуп калышат да, кооптонуп калышат. Ошол себептен көп эле учурларда адамдар өздөрүнүн реабилитация укугун пайдаланбай келишет. Анан негизи азыр бул кемпирабат ишин катышуучуларына гана эмес, бардык эле мисалы ар кандай саясий себептерден улам кармалган кишилерге колдонулуп атат да. Биринчи камап, анан үй камагына же болбосо тилкат менен чыгарып, анан кайра сүйлөп койсо кайра алып барып камап салган болгон. Бул ошол эле блогерлердин ишинен, журналисттерден көрүп атабыз, акындардан көрүп атабыз дегенчи, бул канчалык негизи укуктук жактан мындай акталган бир кадам, же бул чын эле мындай бир ушул үй камагы дагы кандайдыр бир саясий рычаг катары колдонулуп калды азыркы күндө? Ооба, муну негизги рычаг катары колдонулуп атат да. Кылмыш ишин козгоп коюп эле анан кийин эми албетте тегерегиңдеги эле өзүң деле кооптоносуң, өзгөчө тегерегиңде анан баягы бала чакаң бар болсо алар дагы айтат экен да, эми тынч жүрчү. Мисалы мына карабайчы, мына жеңиш канчадан бери отурат, буга чейин дагы камалган. Туурабы? Үй бүлөсү кыйналып атат, кичинекей балдары бар, башкалар деле ошо. Бекназаровдун болсо деле бир топ жашка келип калды, Азимбек байкебиз. Анан эми бул баягы негизги саясий ыкма, айтып атпаймынбы, саясий күрөштөгү бул негизги ыкма катары колдонулуп атат. Анан дагы бул бир маселе, бул жерде бийлик өзү кооптонуп атат да. Башын көтөрө эле оозун ачкандын баарына эле балпаар пылчылдатып эле жаап атпайбы, туурабы? Анан бул жерде бийлик өзү эмнеге, мен ушул нерсени түшүнбөйм да, өздөрү айтып атпайбы, 90% жарандар Кыргызстанды неме азыркы бийликти колдойт экен, туурабы? Өздөрү ошентип ишендирип атпайбы? Айрайдын деле мына өткөндө немеси чыкты, исследованиеси чыкты, ал жерде деле канча пайыз деп турат? 60% деп турабы, 70% деп турабы? Демек көпчүлүгү колдойт экен да, көпчүлүгү колдойт экен. Булар абдан туура саясат жүргүзүп атыптыр, булар чоң чоң жетишкендиктерге жетип атыптыр. Анда эмнеден кооптоносуңар? Эми сүйлөсө Твиттерде бир аял сүйлөп коюптур, баягы билесиңби, баягы немеде Жалал Абад жактагы 75 жаштагы эжени кайрылып койгон эжени, Мадумаров боюнча кайрылып койгон эжени камап коюшпады беле? Анда эмнеден коркосуңар деген маселе да, эмнеден коркосуңар? Бийлик эми өзүнө ишенбей атканыбы бул? Өзүнүн саясатына ишенбей атканыбы? Эмнеден кооптоносуң сен? Эгерде мындай баары эле оозун ачкан баарына жай берсең, демек сен бир нерседен коркот экенсиң да, туурабы? А эмнеден коркот? Элдин баары колдоп атыптыр, туура иш кылып атышыптыр, туура жолго кетип атышыптыр. Өздөрүнө ишеним болуш керек да, өздөрүнө өздөрү ишенбей атпайбы деген, ишенбей атабы деген дагы суроо жаралбай койбойт да. Анан мыйзамда деле так көрсөтүлүп турат, кандай учурда бөгөткөө чаралары кандай учурда колдонулат, камакка алуу, үй арести депчи так көрсөтүлүп турат да, бирок эч нерсеси аткарылган жок. Мисалы
Эч нерсеси аткарылган жок. Азыр менин эсебим боюнча эсептеп тизмек деп атабыз. Ошо экинчи 2 жылда, 2-3 жылдыкын тизмек деп атабыз да, 3 жылдыкын тизмек деп атабыз. 150 жакындап калды. Мыйзамсыз куугунтук алынган жарандардын саны. Биз баягы уга алыс анан ошо умтулуп калат да. Аны такай мындай тизмектеп туруш керек да. 150 150 жакындап калды да, 140 бирдеме болду. Анан ошо баары жөн жерден эле мыйзамсыз, негизсиз куугунтукка алынган жарандар. Бул эми мындай кандай десем масштабтуу түрдөгү репрессия деп айтсак болот да. Кайсы бир жылы Азербайжанда 20 кишини саясий куугунтукка алып жаап койду эле. Европарламент деген чырылдап чыккан, ой Азербайжан тоталитардык мамлекетке айланып баратат, Азербайжан аябай мындай масштабдуу репрессияларды колдонуп атат деп ошол боюнча резолюция чыккан. Ошондо эң биринчи жолу саясий неме деген жанагы политзаключенный деген термин ошондо пайда болгон да. Мындай расмий түрдө анан бул жерде 100 ашып кетет да. Анан бийлик ошол жагында эле өздөрү ойлонуш керек эле да, бул мамлекеттин аброюна абдан бир чоң шек кетип атпайбы? Каралачы, спецдокладчиктери эч качан мынчалык кайрылган эмес. ОГОНдун спецдокладчиктери 2 жылда бир эмес 2-3 жолу кайрылып жибериптир. Эм прават маселеси боюнча жанагы коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзам боюнча, массалык маалымат каражаттары жөнүндө мыйзам боюнча болгондо дагы бир эле спецдокладчик эмес, 3 спецдокладчик кайрылып атат. Бул спецдокладчик деген бул абдан ОГОНун структурасындагы абдан маанилүү адамдар да, абдан маанилүү адамдар. Булар дүйнө жүзү боюнча мониторинг кылышат, адам укуктары кандай бузулуп атканынчы. Анан булардын билдирүүсүнө сөзсүз түрдө буунун ассамблеясы көңүл бурат, кээде резолюция чыгат. Анан спецдокладчик көңүл буруп атат, ОБСЕ жактан айтылып атат, абдан чоң көп эле мындай неме болуп атат, сигналдар болуп атат да, башка жолго түшүп кеттиңер. Спецдокладчик ачык эле айтып атат, мына башында Борбордук Азияда эң демократиялык өлкө болчу деп. Азыр болсо бир топ позициялары боюнча Түркмөнстандын эле деңгээлине түшүп кетти деп ачык эле айтылып атат да. Эми ушул мамлекеттин деле аброюн ойлош керек да. Мейли мыйзамдуулук жагы унутулду дейли, адамгерчилик жагы унутулду дейли, анан эми булар баягы мамлекеттик кызыкчылык менен жүрөбүз биз деп атпайбы? Биз мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн булардын баарын жаап камап атабыз, сөз эркиндигин бууп атабыз, чогуу эркиндигин бууп атабыз деп мамлекеттик кызыкчылык үчүн, жалпы кызыкчылык үчүн жасап атабыз дейт. Макул, жалпы кызыкчылыкты ойлой турган болсоңор анда мамлекеттин аброюн ойлогула да. Туурабы? Эл аралык аренада кандай атка көнүп атабыз, кандай атта калып атабыз? Жок дегенде ушул жагын ойлош керек да. Мейли адамдын тагдыры силер оюнчук экен, аны ойлобойт экенсиңер, мамлекеттин аброюн ойлогула. Анан мурда мисалы Кыргызстанда эгер Кыргызстандын ичиндеги соттордун чечими чыгып бүтсө, же болбосо кайсы бир түрмөдө ошол соттук териштирүү учурунда кыйноолорго калды деген болсо, кайсы бир эл аралык институттарга кайрылуу мүмкүнчүлүгү бар болчу да, азыр ушул механизмдер кандай иштейт? Эгер мисалы бул механизмдер дагы деле иштейт, конституцияда көрсөтүлүп турат, эл аралык органдарга, адам укугу боюнча эл аралык органдарга кайрылууга эмеси бар депчи. Биз андай кайрылууларды кайрылабыз, эгерде бул жерде адилеттүүлүккө жетпесек сөзсүз түрдө кайрылабыз. Ал механизмдердин баарын биз колдонобуз, кандай болбосун, бизде кандай мүмкүнчүлүк болсо адилеттүүлүккө жетиш үчүн биз ошол мүмкүнчүлүктөр, мыйзамдуу мүмкүнчүлүктөрдүн баарын колдонобуз да. Ал мүмкүнчүлүктөр азыркы учурда деле, азыркы күндө деле бар. Бирок эң негизгиси мамлекет аткарабы ошону же аткарбайбы деген маселе да. Анткени өзүң деле көрүп атпайсыңбы, кандайдыр бир реакция кылып мынал жактан туура эмес кылып атасыңар, эл аралык стандарттарды бузуп атасыңар десе эле чыга калып айтып атышпайбы? Ал биздин ички суверенитетибиз. Эмне үчүн биздин ичке киришип атасыңар, биз суверендүү өлкөбүз депчи. Реакция болбой атат да, мамлекет тарабынан реакция болбой атат. Анан эми эгерде эч кандай реакция болбой эле өзүбүздүн ишибиз, эмне кылсак өзүбүз билебиз дей турган саясатка, немеге принципке өтүп кете турган болсо, албетте Кыргызстанга карата эми көп эле жардам келип атат да. Биз сырткы жардамсыз
бул туруска тура албай атпайбызбы? Көп эле жардам келип атат, аны улам эле жасап атышпайбы? Миллиондогон жардамдар келип атат, туурабы? Эми ал жагынан дагы мисалы мындай санкциялар болуп калышы мүмкүн да. Эми ал чынында баягы чоң саясатка байланыштуу, анткени эгерде чоң азырда кырдаал аябай оор болуп атпайбы дүйнө жүзүндө. Анан баягы чоң саясат сүйлөгөн жерде ал жерде адам укуктары жөнүндө сөз болбой калат, адам укуктарын эч ким ойлобой деле калат, кандай болбосун саясатка байланыштуу болот да. Бирок бизде болгон мүмкүнчүлүктөрдүн баарын биз сөзсүз түрдө пайдаланабыз. Анан биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Кыскача суроо, эгер сиздин оюңузча июнь айында 1 жыл болот анан сотко өткөнүнө бул иштин, анан июнь айында бул иштин бүтүү мүмкүнчүлүгү канчалык, же болбосо эгер бүтпөй калса азыркы түрмө СИЗОдогулар эркиндикке чыгышабы, же болбосо сиздин күтүүлөрүңүз да ошол июнь айында эмне болушу? Эми Перизат, баягы юрист болгондон кийин сен кандай болбосун баягы укуктук идеялар менен жашайсың да, кандай болбосун баягы көз карашың баары, дүйнө таанымың баары мындай укук жагынан болот экен да. Анан эми ишенип туралы, ишенип туралы, ага чейин чыгып калалы, мисалы мындай жашы жетип калган Кеңешбек Түшүбаев, Азимбек Бекназаров жок дегенде, жок дегенде деп атам, эми баарын эле чыгарыш керек го мыйзамдын талабы боюнча. Анан ишенип туралычы, эми кандай болбосун мыйзам аткарылат депчи, кандай болбосун мыйзам аткарылат деп баары бир ишенет экенсиң да, үмүтүңгө үзбөйт экенсиң, эсине келишеби, көңүл бурушабы, ойлонушабы, мындай бир туура мыйзамдуу чечимге келеби деген үмүтүң баары бир үзүлбөйт экен да. Кандай болбосун ишене берет экенсиң да, эртеби кечпи эстерине келет деп. Ошон үчүн үмүттү үзбөй, ишенип туралы. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Кемпир Абад ишиндеги айыпталуучуларга болгон басым, азыр кайсы стадияда ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто Конституциялык соттун мурдагы судьясы, саясатчы Клара Сооронкулова болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайытбурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.